Саламатсыздарбы, Супер ТВ-нің жалпы көруүчүлөрү, барыңыздарга көңүлдүү маанай каалайбыз албетте. Алеми менин жанымдагы маектешимдин интервьюсун, маегин көптөр күткөн, сиз дагы күткөнсүз, жанымда болсо, алып баруучу тамада Максат Даврановтан бүгүн биз сиздерди эксклюзивдүү маек күтүүдө. Жакшы келип алдыңызбы? Жакшы, Кудайга шүгүр, чоң рахмат атайын чакырып, өзүңүздөрдүн суроолоруңуздарды анча-мынча көрүүчүлөрүңүздөрдүн суроолорун бизге берели деп жооп алып берели деп турасыздар. Бардык суроолорго ачык, жакшы жооп бергенге аракет кылам. Акыркы күндөрү Бишкекке бат-баттан каттап калдыңыз да, э? Бат-баттан каттаганыңыздын себеби? Өзү негизи эле Бишкек менен Ош азыр бул жаңылыктар эмес. 30 эле мүнөттүк жол болуп калды да. Самолет менен барып келип атып эле убакыттын үнөмдөп дегенде, мурун автоунада 11 саат 10 саатка чейин убакыт кетип аткан болсо, азыр 30 мүнөттө жакын эле болуп калды. Анан тез-тез катып аткан себеби биринчиден чыгармачылык, экинчиден ушу менин досторумдун көпчүлүгү ушул Бишкек шаарында. Анан менин бир тууган агам да Бишкек шаарында турат, эжелерим бар жакын. Анан ошолордун жакшылыктарына келем, досторумдун жакшылыктарына келем. Мына кечээ эле биз ушул жакын достор менен шаарына баштаганбыз. Ошого катышканы келейин деп, анан сиздерге интервью берейин деп атайын ушул Бишкекке сапар алып келдик. Мынакей ааламдашуу заманында интернетсиз жашообузду элестете албай калдык да. Өзгөчө чыгармачыл инсандар да ар дайым кайсыл кадамын кайсыл жакта баспасын постторду киргизип турат. Анан сиздин акыркы постторуңузга токтолсок да, негизи кайгы муң, ошондой эле убакыт барын дарылайт, мына ушундай сыяктуу постторду калтыргансыз да, же болбосо бир адамга тиешелүү дагы бир эски бир таанышыңызга кайрылуу сыяктуу дагы посттор бар да. Туура байкадыңыз, ар бир эле адамда, айжан өзүңүз деле байкасаңыз керек, жашооңдо болуп аткан нерсени, кээде ой толгоңду, бир сезимдериңди адам чыгарыш керек да. Ичиңден чыгарса, анан бир аз жеңилдей түшөсүң да, же бирөөгө айтышың керек. Анан ошол нерсени жаза койсоң, аны кээ бирлер туура эмес кабыл алып, башка жака буруп берет. Көрсө Максат кыйналып аткан турбайбы, стресс болуп аткан турбайбы, депрессия болуп аткан турбайбы депчи. Анан депрессия деле эмес, болгон эми ар күнү ар кандай сезим козгойт да, биз турабыз, бир күнү капа болобуз, бир күнү сүйүнөбүз, бир күнү кубанабыз, бир күнү кээде бирөөдөн жаман мамилени көрүп калабыз. Ошол учурда кадимкидей жан дүйнө деген, өзүңүз билесиз, чыгармачылыкта адамдардын жан дүйнөсү бир аз назигирээк болуп калат. Бардык нерсени тез кабыл боло бересиз да, ошол нерсени жаза койсоң интервьюга айландырып жүргөндөр бар да. Максат Даврановдун күйөө урмандарына, ошондой эле биздин Супер KG порталынын көрүүчүлөрү үчүн болсун, бул постордун баардыгы тең ошол чыгармачыл адам бөлүшкүсү келген гана сөздөр. Ооба, анан акыркы күндөрү социалдык тармактарда жалпыга маалымдоо каражаттарында Сайкал Садыбакасова менен Максат Давранов ажырашып кетишти, ажырашып кеткени айкын болду деген сыяктуу пикирлерди көрүп калабыз. Негизи бул нерсени өзүңүз тастыктайт окшойсуз. Элден бир нерсени жашырып аны айтпай коюу мүмкүн эмес экен да. Биз Сайкал экөөбүздүн ооба пикир келишпейбиз, пикир келишпей анан ызычуу болуп уруш талаш болгон жок бизде. Болгон биз түшүнүшүп, бирибизди кыйнабай эле деп эки жолго кеткенибиз чын. Официалдуу ажырашканыбыз чын. Көп эле болуп калды. Биз болгону эми мисалы үй бүлө курсаң, үйлөндүм, турмуш курдук деп бул нерсени элге айтсаң жагымдуу да. Анан ажыраштык деген нерсени элге айтыш бир аз кыйын болот экен, оор болот экен адамга. Анан ушундан улам биз ушунча көптөн бери айтпай жүргөнбүз. Бирок мен азыр айтып атканымдын себеби кайра эле ошол интернетте ар кандай сөздөр кетип талкуу болуп, биз өзүбүз билбеген маалыматтарды чыгарышып, анан жеке менин намысыма Сайкалдын жеке адамдын сапаттарын асылып ар кандай сөздөр жазылып кетип атат. Анан ушундан улам бүгүн ачык эле айтып коеюн дедим. Бизде баары жакшы, биз түшүнүшүп бири бирибизди кыйнабай эле коелу деген бир жакшы максаттар менен эле бири бирибизди кое берели, эми эл үчүн деле, жакындарыбыз үчүн, апабыз үчүн деле жашай берсек болмок. Бирок ал нерсе Сайкал экөөбүз кыйнайт экен да. Эми кыйналды дегенде башкалар кантип эле кыйналат булар деши мүмкүн да. Ой жүгүртүү, ойлор, бир жумушту жасоодо анын ойлору менин ойлорум туура эмес болуп атты. Көп нерседе экөөбүз бири бирибизди түшүнбөй аттык. Анан анын максаттары башкача болот, менин максаттарым башкача болот. Мындан улам бири бирибизди кыйнабай эле коелу деп
эки жолго түштүк. Мыйзамдуу түрдө эки жолго, эки ажырым жолго түштүңүздөр. Ал эми мына ушул талкуулар, сын пикирлер буга чейин көп. Сиздер үй бүлө кургандан кийин эле башталган да. Ошондо ажырашканыңыздарга канча убакыттын жүзү болуп калды? Эми мынча убакыт болду анан деп айткан туура эмес го дейм да. Эң негизгиси азыркы учурда экөөбүз эки жолдобуз. Мамилебиз жакшы. Сайкалдын чыгармачылыкка койгон максаттары аябай көп. Көптөгөн пландарды коет, баары орундалышын каалайм, анын бактылуу болушун каалайм. Себеби ушунча жылдан бери жаш болсо дагы кыргыз эстрадасына, кыргыз маданиятына бир топ эмгек кылып, кыз бурак тобунун өсүп өнүшүн өзүнүн салымын кошкон, көп жумуштар жасаган. Мен ойлойм, ал деле бир бактылуу болуп, бир жакшы жашоо кечирет деп ойлойм. Бактылуу болсун. Жообуңузга толуктоо киргизе кетсеңиз да, бири бирибизди кыйнабайын дедик. Анан мындан сырткары ата энебиз дагы кыйналбасын деп калдыңызбы? Ата энебизди дагы ата энебиз үчүн жашабайлы дедик дедиңизби? Ошол тууралуу. Мындай болду да. Биз ажырашабыз деп чечим чыгарып атканда өзүбүз эле ойгонтуруп эле ажырашабыз деп кеткен жокпуз да. Бул чечимди кабыл алышка көп убакыт керек болду да. Көп жолу ойлондук, кандай кылсак, ата энебизге айтсак, элге айтсак кандай кабыл болот деп. Бул маселе боюнча көбүрөөк сакалып түшөлүп атты. Алгач апаларыбызга айтканда алар албетте оор кабыл алышты, капа болушту өздөрүнчө, кантип эле депчи. Эми эч бир ата эне өзүнүн баласынын ажырашып кетишин каалабайт да. Анан жашай бербейсиңерби, башында баары эле ушундай болот деп бир топ кеңештерин айтты. Анан кайра токтолдук, анан макул ушулар үчүн жашайт окшойбуз депчи. Капа кылбайлы ата энелерибизди депчи. Анан ойлонуп көрсөк жакшы түшүндүрдүк, апаларыбызды түшүндүрдүк. Алар деле акырында кабыл алышты. Макул, эгер ушунчалык өзгөрдү, ушундай чечимге келип калган болсоңор, биз колдойбуз, өзүңөрчө аракет кылып көргүлө деп ушундай чечим чыгарды. Эми кыйналабыз дегенде кандай? Көп нерседе бири бирибизге мындай чыдап жүргөндөй болду да. Кээде анын оюна мен чыдап, менин оюма ал чыдап жүргөн учурлар болуп атты. Анан көпчүлүк учурда билдирбей кыйналып берет экенбиз да. Ушунда элге кой көрсөтпөйүн, жашырайын деп жашырайды. Элге кой көзүн урушатканыбызды, ажырашканыбызды эл укса эмне дейт? Атайын элдин көзүнө жүргөн болсок, анан биз ажырашчык деп чыксак бирөөгө туура эмес үлгү болуп калбайбы деп кыйналдык да. Анан акырында көрсөк үйдө экөөбүз эле кыйналат экенбиз да. Анан баягы эле эл айта берет экен. Анан ушул чечимди кабыл алып азыр өкүнбөй эле турабыз. Анан дагы бир нерсени айткым келип атат. Акыркы кездери ар кандай маалыматтарды өзүңөр эле угуп атсаңыздар керек. Максат кандайдыр бир келишим негизинде үйлөнгөн депчи. Эгер андайдыр кандай бир келишим негизинде үйлөнгөн болсок, бизге ажырашуу жеңилирээк болмок да. Биз сайкал деле байкадым, мен деле бир топко чейин кыйналып өзүмө келе албай жүрдүм. Өзүбүз бул чечимди чыгарганыбыз менен ал нерсени иш жүзүнө ашырыш кыйын экен. Эми секин секин кайра бойдокчулукка көнүп атабыз. Өзүбүз тамак жасап, анча мынчада үй жыйнап коюп, кийимдерди даярдап дегендей. Ажырашуу оор отурду. Албетте. Эми жакшы максаттар менен жакшы тилектерди коюп, экөөбүз тең сүйүнүп, кубанып, чоң максаттарды коюп, тилек кылып үйлөнгөнбүз да. Ал максаттар ишке ашпай калып, экөөбүз эки жолго кеткендеги башында экөөбүз тең кыйнады. Бирок азыр баары жакшы. Сайкал экөөбүз мамилебиз жакшы. Андан бери тойлордо бир топ чогуу болдук. Мен тамада болуп, ал ырчы болуп барды. Азыр деле кээде сүйлөшүп турабыз, телефон чалышып, жаңылыктарды айтышып турабыз. Азыр мамилебиз дос боюнча калып жакшы. Ооба, мисалы экөөңүздөрдүн ортоңуздарда мисалы кыз жигит мамилесинде деле көп убакыт жүрдүңөр э? Анан мындан улам достук сүйүүгө айланып үй бүлө курдуңар дегендей. Билбейм, мен аябай мындай ыраазымын ошол эки чыгармачылыкта баш кошуп жашап кеткендергечи. Рахмат айтам, көптөр күлүүгө болуп атышат. Анан артист аялым дебү деген сөз билбейм, азыркы учурда андай нерсени мен сайкалдан байкаган жокмун. Жогоруда айткандай эле сайкал деле бир топ тырышты жашап кеткендегечи. Кадимки деле ушул жумуштарды кылып, үй иштерин кылып,
апамдар айылдан келгенде 3 ай апам биз менен турду кыш мезгилинде. Кадимдей чайын берип, тамагын кылып берип, кызматын кылып, айыл барганса деле жакшынакай кылып, өзүнүн алсындар деп коткан. Айылда келиндер менен чогуу иш жумуш жасап, ал жанан көйгөй деле болгон жок. Ошол тагдыр экен, насип экен, ушундай болуп экөөбүз эки жолго кеттик. Бирок ажырашуу кыргыз менталитетинде билесиз, көбүрөөк кыз кишиге, аял кишиге ар кандай сөздөр айтыла берет да. Мен ойлойм, сайкалдын чыгармачылыгы токтоп калбайт, тескерисинче өсөт деп. Себеби аны бүтүндөй Кыргызстан тааныйт, анан көрөрмандары бар. Мен ойлойм, кыргыз эли, өзүнүн көрөрмандары дагы деле колдоп, кубаттай берет го деп ойлойм. Буйрусу 2019 жылга жакшы кирип алдык. 2019 жылга кандай пландар бар? Алдыда дагы үйбүлө куруп, жаңылык киргизейин деген ойлор барбы? Негизи жалпылап алып караганда 2019 жылды мен өзүм үчүн иштерман жылы деп жарыяладым да. Иштейин деп. Бул жылы чыгармачылыгыма, теле жаатында болобу, тамадачылык жакта болобу, айтор жакшы бир жаңылыктарды жасайын деп тилек кылып атам. Мен жаңылыктар болот деп ойлойм. Ал эми жеке жашоого келе турган болсок, жеке жашоону азыр сиз айтсаңыз гана ойлонуп атам. Демек жаңылык кылышым керек депчи. Азырынча ал нерсени мен ойлонуп элекмин. Эми бардыгы Кудайдын буйурганы, тагдырдан. Балким Кудай буйруп насип этсе, 2-3 айдан кийин үйлөнүп калышыбыз мүмкүн, турмуш куруп калышыбыз мүмкүн. Эгер буйрубаса, дагы нарыкка жабылышы мүмкүн. Эгер Кудай буйурса, 1 жылдан кийин болуп кетиши мүмкүн. Азыр ушундай жаңы ушул 2007 жылы чыгармачылыкка, телевизияга келгендей бир сезимдер болуп, бир энергия болуп, жаңы дух болуп, мындай ушундай энергия ашып турган учуру. Кудай буйурса, ушул жалпы кыргызстандык көрүүчүлөргө жакшы бир теле жаатында жакшы бир көрсөтүүлөрдү даярдайбыз го деген ойдобуз. Максат мырза, мына бүгүн аябай мындай эксклюзивдүү, эл күткөн, көптөн күткөн маек болду көрүнөт э. Анан ушул өзүңүздүн көрүүчүлөр, күйөрмандарга, жалпы биздин көрүүчүлөрүбүзгө эркин микрофон болсун, айта турган сөзүңүз бар дегендей. Ооба. Биринчиден силерге рахмат. Атайын чакырып, маек алып, адам бирөө менен сүйлөшкөндө, бирөө менен маектешкенде жан дүйнөсү алып, бир аз көкүрөктө болуп аткан кыйналып нерселер сыртка чыгат да. Бир аз бук чыгып дегенде ошол нерселер менде болду. Сизге ыраазычылык билдирем. Айжан, сизге да чыгармачылык ийгилик. Кээде ушул эрте менен эрте эфирге 5:30 келген учурлар болот да. Ошондо уйкудан туруп келатканда ушунчалык азап болот. Тургум келбей, ар кандай жалкоолуктар кармап турбай эле койсомбу депчи. Бирок ошол учурда кээде көчөдө эжелер, апалар сени көрөбүз эфирден, сени жакшы көрөбүз деп бетинен үйүп учурашат да. Ошондой эжелерди эстегенде кадимкидей стимул болот да мендечи. Ошондой бизди сүйүп, бизге көрөрмандык кылган эжелер, баарыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Жакшылыктарда көрүшөлү, жакшылыгыңыздарга чакырып турсаңыздар биз кызмат кылып э. Ошол баарыңыздарга чоң рахмат. Сизге болсо чоң ыраазычылык, сизге дагы албетте. Мынакей алдыда сизден жаңылыктарды күтөбүз, дагы да болсо чыгармачылык ийгилик, чыгармачылык эргүү каалайбыз. Ал эми жалпы биздин Супер ТВнын көрүүчүлөрүнө ийгиликтүү иш күн каалайбыз. Максат Даврановдун дарегине жалаң гана позитивдүү, анан дагы Максат Даврановду шыктандырган комментарийлер көп болсун дейбиз.